Туугандар, бир жаман, туура эмес иш болуп аткан болсо, ошону колуң менен токтот. Колуң менен токтото албаган болсоң, тилиң менен токтот. Тилиң менен дагы токтото албаган болсоң, чыкпай карап тургун. Бул иманыңдын алсыздыгы, иманыңдын төмөндүгү. Көрүп атабыз, өзүбүздүн бир туугандарыбыз, досторубуз, туугандарыбыз жүгүрүп жүрөт. Мынандай өзүбүздүн балдарыбызды коюп коюп, буларды көрсөтүп коюп, аркасынан аждаарлар келатат. Туугандар, көзүбүздү ачайлык, ойгонойлук. Кыргызстан туңгулукта турат. Менин сүйлөшүм эмес, жүрөгүм келип атат. 90-жылдан бери мен дагы Кишкам депутатмын. Менин атым Насилбек Абдурахманов. Мынабу азыр бийликтегилер, карагыла, ууру десек ким? Кечээ уялчак депутат айтты го, баягы Жантөрө Сатыбалдиевди. «Эй, Жантөрө ака, сиз өзүңүздүн 10% доляңызды алып эле отура бербейсиз», — деп жасабай жакшысын айтып атат. Значит, өкмөттөн 10% алып отурган ууру экен го. Аны кимибиз көрбөй жатабыз? Анан кийин мен башка нерсени коеюн. Кечээ эле Кытайдын эмеси келип атат, дипломаты келсе, биздин президентибиз айтып атат: «Карыздын мөөнөтүн кичине узартып турайлык», — дейт. Төлөй албай жатат экенбиз, дагы эле карыз алып атат. Айналайын туугандар, ата бабабыздан калган сөз бар: «Жериңе көзүн албай турган коңшуңдан карыз сураба», — деген. Эртеге биз кул болобузбу? Бул өкмөткө ишенич жок. Себеби көрдүңөр, жыртыктарды саткан Дачагей өзүнүн тууганын коюп алса, 4000 десеңер, 400 миңден айлык алышып отурушат. Эмнеге түшүнбөйбүз? Дагы ошолорду шайлаганы кетип атабыз. Эй, 10 000 сом агитаторлорго берип коюптур. «10 000 сом аламын бир ай», — дейт. 10 000 сом 10 күндө төгөйт. Анан кийин 5 жыл, эртеге Адыхан эмес, 5 жылдан кийин мамыт бириңди койсоң дагы оңдой албай калышы мүмкүн. Туңгулукка түшүп кетип баратабыз. Токтошубуз керек, айланайындар, иманга келейлик. Эч болбосо колубуз менен болсо, тилибиз менен токтотойлук. Келечекте балдарыбыздын, неберелерибиздин келечегин ойлойлук. Чындык үчүн бир чыгайлыкчы. Бир башта миллиондон бир жолу өлөбүз. Жаңы Адыхан мырза айтып кеткенче, эч ким өлтүрө албайт, эгер сенин күнү соң бүтпөгөн болсо. Бир нерсени айтып коеюн: менин кудамдын апасы 89га кирген, давлениясы бар, каарыган, давлениясы бар, астматик. Кечээ двухсторонний пневмония болду, өлөт деди. Куданын амри менен өлгөн жок. Эй, астматик, давление 200, 89га кирген кемпир өлбөдү. Значит, бул баягы Чыныбай деген депутат бар эле, уунун магнаты, миллионер, өлүп калды го. Миллиондору жардам бербеди го. Э, туугандар, бир башта бир өлүм. Токтотойлук, айланайын. Арам дегениң арам айтып кетти. Дагы бир нерсе, Чубактын айтканы бар. Туугандар, ана ушу бир жаман адамды депутат кылып койгон болсок, 5 жылда канчалык уурулук кылса, канчалык күнөө иш кылган болсо, ошого биз себепкер экенбиз, ошонун күнөөсүн барабар жооп беребиз. Бир туугандарыбызды тозоктон сактайлы. Жок дегенде мойнубуздан сакыт, айланайын, кайтып барам дейлик. Токтотойлук, кайтайлык, иманга келейлик. Кечиресиңер, сөзүм көп, бакыра берем, бирок жүрөктө батпайт да, айтпасам жарылып кетем. Амин. Аллахым, Аллахым, сен мээримдүүлөрдүн мээримдүүсүң, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсүң, берешендердин берешенисиң. Аллахым, сага гана сыйынабыз, сенден гана сурайбыз. Аллахым, мына ушу элибизге, журтубузга, мамлекетибизге тынччылык, аманчылык, токчулук, арзанчылыгыңды бергин. Мына ушу Кыргызстандын эгемендүүлүгүнү түбөлүктүү кылып бергин. Аллахым, мына ушу турган жигиттерди себеп кылып, Кыргызстаныбызды өзүң оңдогун. Аллахым, мына ушу жигиттер бел байлашып чыгышыптыр, ушуларга дагы күч кубат бергин, иман бергин. Бала чакасы менен эл тынч болушсун, эл үчүн чын жүрөктөн иштеп беришин насип кылгын. Аллахым, ошо турган элге дагы жүрөгүгө салгын. Аллахым, айтты барып кайтып кетпестен эле чындап элге, журтка деп бюллетенди салып, бүтүн Кыргызстанды шайлап, анан кийин ушул келгендер Алладан кандай тилеген максат талабыңар болсо, шарий максат талабыңар болсо, Аллахым өздөрүгө берсин. Кыргызстаны өнүгүп өсүп, алдыңкы бай мамлекеттер болсун, насип кылгын, Аллахым. Амин. Аллаху акбар.